Мен Америкада университетте like students болгом. Анан мен тынчтык корпусуна кирдим. Тынчтык корпусу — америкалык уюм. Биз чет өлкөлөргө барып, англис тили жана америкалык маданият жөнүндө үйрөтөбүз. Алар менен иштейм. Алар менен Кыргызстанга келгем. Азыр Кыргызстанда мен экчиялчымын, волонтер, англис тилин окутам. Англис тили мугалимдерге, англис тили like жөндөмдөр, like жакшырткан менен жардам берем. Азыр мен сабакка берем, жайында мен кружокко берем. Азыр ошондо кружоктор, ийримдер болуп атат. Азыр кружокко өтөм, мугалимдер үчүн, дагы башка кружок окуучулар үчүн. Жакшы. Кыргызча үйрөнүү кыйын болгон жокпу? Эптеп септеп. Нарында кыргызча үйрөнгөм. Дагы арабча билем, арабча мүмкүн кыйыныраак. Бирок ооба, кыргызча дагы кыйын, себеби кыргызча жана англисча абдан башка болот, ооба. Айырмасы чоң. Ооба, айырмасы чоң. Жакшы. Азыр биз Диего менен мектептин ичине кирип, ал жактагы окуучулардан дагы кабар алабыз жана дагы өзүбүздүн берүүчү суроолорубузду ушул тараптан узатабыз. Келиңиз. Hello, everyone. How are you? Okay. How is the weather today? Sunny. Okay, very good. You can sit down. Okay. Very good. Диего, канчанчы класстар булар? Well, бул жайкы каникулда кружок, демек, башка класстар бар. Мисалы, бешинчи класс окуучулар бар, жетинчи класс, жетинчи класс. Аралаш турбайбы, э? Ооба, аралаштыр. Биз кээде оюндар ойнойбуз бүгүн дагы. Биринчи жаңы тема практикалайбыз, анан оюн ойнойбуз. Биз көңүлдүү иш чаралар кылабыз. Мисалы, оюндар ойнойбуз же балдарга англисча сүйлөйбүз же мурунку тема кайталайбыз, себеби айрыкча жашыраак балдарда энергия көп. Демек, биз презентация бергенге чейин биз көңүлдүү иш чаралар кылышыбыз керек. Анан биз презентация беребиз, биз сүрөттөр колдонобуз, ушундай сүрөттөр колдонобуз. Like окуучулар сүрөттөр жана видеолор менен жакшыраак чет тилдер үйрөнөт. Биз балдарга суроолор беребиз, англисча CCQs дейбиз. Мисалы, бул сүрөт менен мен, окей, bags, bags эмне дейт? Алар мага сумкалар деп айтат. Же van, бул эмне? Маршрутка. And мисалы, van менен эмне кылабыз? Алар, oh, drive, drive, айдоо деген. So суроолор берем жана эгер балдар суроолор туура like жооп берсе, мен, окей, балдар жаңы тема түшүнөт, мен билем, ооба. Түшүнгөнүн сиз билесиз, э? Ооба. Түшүнүктүү. Мектептеги жашоо, балдар менен тил табышуу кыйын болбодубу? Жок, балдар, мен жолдуумун, мен жакшы мектепте иштейм. Балдар акылдуу жана таланттуу жана кызыктар, ынтызар. Демек, алар жакшы англисча үйрөнөт, ооба, үйрөнөт жана өтө кыйын эмес. Өтө кыйын. Диего, рахмат чоң. Кыргызстан жактыбы сизге? Ушул жерде каласызбы же Америкага кетесизби? Эс алуу учурунда эмне кыласыз? Мен Кыргызстанда калам. Мүмкүн жакын жайлоолорго барам, мүмкүн Кара-Шорого барам же Кара-Койго. Азыр эле мен Чоң Алайдан кайра кайттым. Ленин чокусуна барып көрдүм. Биз волонтер менен 6 айдан бери биргеликте чогуу иштешип келе жатабыз. Волонтерубуздун аты Диего болуп эсептелинет. Биз Диего менен биргеликте эки улуттун каада салтын, үрп адатын, деги эле баардык билим системасын окуучуларыбызга үйрөтүп келе жатабыз. Албетте, бизге болгон чоң мүмкүнчүлүктөр болду, себеби биздин окуучуларыбыз волонтер менен биргеликте эң жакшы деңгээлдеги чет тилин үйрөнүп жатышат деген үмүттөмүн. Бош убактысында эми бизде баягы футболго, мынандай немелерге барабыз. Анан көбүнчө жардам берет үйдө анча мынча. Баягы бизде мына жерде полябыз бар да, малина полябыз. Ошол жерде малина теришкенине жардам берет бир аз. Баягындай өзүнүн бош убактысы болсочу. Анан башка убакта ошо сабак менен эле алек бул. Буга биз тийбейбиз, өзү каалагандай жашайт. Диего алгач келгенде Диегону жакшы эле кабыл алганбыз. Ошо келип эле биздин семьяга көнүшүп кетти. Анан бул 3 ай Ат Башыда кыргызча үйрөнүп келген да, а бизге келгенде эле бул кыргызча сүйлөп келди да. Анан биз өзүбүз деле баягы муну менен сүйлөшүш кыйын болгон жок. Биринчи баягы телефондон перевод кылып сүйлөшүп аттык, кийин уже көнүшүп кеттик муну менен сүйлөшүпчү. Ошо кыйынчылык деле болгон жок бизге. Үй бүлөдө канча бир туугансыздар? Биз үй бүлөдө үч бир тууганбыз. Мен эң улуусумун, анан эки карындашым бар. Ошо Диего баягы Кыргызстанга эмес, бизге келип эле тойлорго аралашып, сразу эле келип тойго барды. Анан той абдан жакты деп, тынбай тойго мени алып баргыла, ээрчитип баргыла тойго деп. Ошентип азыр деле тойду жакшы көрөт.